Совхоз Фрунзеден, жери 8,2 соток болгон ушул үй сатылат. Мектеп, бала бакча, мечити, жерден больницасы, центральный машка жүргөн көчөсү дагы үйгө жакын болуп калат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй совхоз Фрунзеде жайгашкан. Үйгө баруу үчүн сиздер Фрунзе көчөсү жана Школьный көчөнүн кесилишинен түндүктү карай жүрөсүздөр. Совхоз Фрунзеде үй жайгашкан. Ориентирди Султан Холл ресторанынан алсаңыздар болот. Султан Холлдон түз түшүп келесиздер, туугандар. Келе берсеңиздер, бул жерден көчө экиге бөлүнөт. Ошол жерден батышты карай жүрөсүздөр. Жүргөндө эле катарда биринчи көчөдөн оңго бурулсаңыздар эле, мына, үй бул жерде жайгашкан. Анан бул жерде, мынакей, больница, ФАП. Кийинки көчөдөн солго бурулсаңыздар, мектеп, стадион, мечит баары ошол жерде экен. Центральный көчөдөн киресиздер, катардагы экинчи үй бүгүнкү чыгаштагы сатылуучу үй болуп калат. Дарек: совхоз Фрунзе, Садовая көчөсү, 8/2 даректе жайгашкан. Участогунун аянты жалпысынан 8,2 соток, 8,2. Түштүк чек ара бул жерден көрүп тургансыздардай забор, дарбазасы жана түндүк чек арасы аркы кошунан еврозаборун көрдүңүздөрбү, көк, ошол жерге чейин болуп калат. Кошуналар райондун көрүнүшү, туугандар. Анан мына бул жерде эле, мына, көчөнүн ары өтсөңүздөр, больница, аптекалар, бир аз ары жака жүрсөңүздөр, чоң футбольный поле, мектеп, мына дагы бир лицей, окуу жай да бар, туугандар. Совхоз Фрунзеде бала бакча, мечит, баары мына бул үйгө жакын жерде, бул эле жерде жайгашкан, туугандар. Андан нары короосуна киребиз. Жердин аянты жалпысынан 8,2 соток. Көчө тарабы өзү эле почти 18,5 метр экен, туугандар, 18,5 метр. Короосуна киребиз. Мынакей, ушундай кенен бош жери. Бул жерде 48 квадрат метр болгон үйү. Үй пол дома, туугандар. Мынакей, могул жерде чек арасы, түштүк чек ара ошол забор менен келет, үйдүн ортосунан бөлүнөт. Анан ал үйдөн сырткары, мынакей, төрүндө дагы кенен бош жери. Кааласаңыздар, төрүндө дагы бир чоңураак үй салып жашасаңыздар болот. Бул жакта кошумча курулуштары, баня эме экен. Каалаган киши бузуп салсаңыздар деле болчудай. Участок да мындан да кенен көрүнүп калат. Анан, мынакей, кошуна сыяктуу участоктун төрүнөн бир чоңураак үй салып алсаңыздар деле болот, туугандар. Электр энергиясы, суусу бар, документи кызыл китеп, техпаспорту бар. Бул жакта мына негизи кирүүчү эшик, кире бериш прихожкасы. Бул жерде дагы бир бөлмө бар окшойт. Түз кирсек, туугандар, бул жерде бир бөлмө, полдору жыгачтан болгон пол, пластик терезелер. Мынакей, дагы эмне маалыматы, туугандар? Участоктун төрүнө өтөлү. Түштүк чек ара мына могу кошуна менен, сетканы көрүп турасыздар, ошо менен түз ары карай барат. Батыш чек ара бул кошунага чейин мындайынан келет. Түндүк чек ара жана көргөздүк, аркы кошунага чейин. Дагы эмне маалыматы, туугандар? Могу дарактарды көрүп тургансыздар жана центральный көчө, туугандар, маршрутка жүргөн центральный көчө бул үйдүн ары жагы эле. Баасы бул үйдүн 65 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланыш болот. Ээсинин номери 0703 73 40 40, туугандар, 0703 73 40 40. Лайктан басыңыздар. Совхоз Фрунзеден үй издеп жүргөн киши менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.